var mı? Registresi var. Yok, girme tutturursan hazır tasalasın. Yok, tasala atacağım. Calavat, Kogat konusu Calavat, rayonda. Kogat konu ne deysiniz? Calavat Suzak rayonda cazı verin. Mına ошентип biz belgilenген күндө кече бүгүн эртең конференциясын баштайбыз. Анда эмесе конференцияны ачык түрдө курууга уруксат этиңиздер. Adam 167 geldi, 180 çakırılgan. 180 adam çakırılgan, 167 gelген. Ошондой эле конокторубуз менен келип, мынакей залга чыгарып отурабыз. Ана бүгүнкү конференциянын күн тартибин беките алсак, конференцияда КСДП партиясынын кече, бүгүн жана эртең деген талкуу болот. Кечээкисине, бүгүнкүсүнө жана ошондой эле эртең эмне кылабыз деген ишиге бүгүн тартибин коюп атабыз. Экинчи маселе, Апрель революциясынын 10 жылдык мааракесин жогорку деңгээлде өткөрүү боюнча мамлекеттик уюштуруу тобуна сунуш берүү. Бул экинчи күн тартибинде сиздер өзүңүздөр 7 апрель боюнча сунушуңуздарды берсеңиздер. Үчүнчү, ар кандай маселе анан акырында ушул биздин конференциянын өтүп жаткан боюнча кайрылуу кабыл алсак. Кимиңиздерде кандай ой бар, же болбосо ушул күн тартибин бекитип алсак. Бекитип алалыбы күн тартибин? Албаштардан болып түзілген партия екені талашсыз. Мен ушул партиянын түзүүчүлөрдү ысымдарын атоону жана партия түзүүдөгү алардын эмгегин белгилей кетүүнү туура көрдүм. Партия түзүү боюнча алгачкы демилгени 1992 жылы Абдыганы Эркебаев көтөрүп чыккан. Жана бул маселе боюнча алгачкы президент Аскар Акаевдин кабыл алуусунда болгон. Аскар Акаев бул демилгени колдогон. Бирок түзүү убагында эч кандай көмөк көрсөткөн эмес. Андан тышкары Абдыганы Эркебаев Кыргызстан коммунисттик партиясынын жетекчиси Аксамат Масалиевке бир партияга кирүүнү сунуштаган. Масалиев коммунисттик партиянын идеологиясы менен социал-демократтын идеологиясы шайкеш келбестигин белгилеп, сунушту кабыл алган эмес. 1993 жылы июнь айында жазуучулар үйүндө Абдыганы Эркебаевдин демилгеси менен алгачкы партия уюштуруу боюнча жыйналыш болуп өткөн. Жыйналышта партия уюшулган жана партиянын тең төралыгына Эркебаев, Ишембай Кадырбеков, Бөкөнбаевдер бекитилген. Биригише башташты. Партия жетекчилигинин партия мүчөлөрүнүн алдында бир иретте отчет бербегендиги,
партия депутаттарının partiya birindik üçün iş alıp barmağanlığı, baştapkı partiya uyumlarının çok bolup ketүү korkunçluğa kalışı narazılıkты күчөттү. Çok sizler özünüzü tanıştırıp ketseniz onu okuyorsun. Ben Aksu rayonundan geldim. Koçubekova Gülzat, Kerbin Şarkı Kengeşi'nin eski partiyasından deputatım. Bizim Gülzat Aksu'nun en mutlu, en aktifli, en eski bizim ardegen müçöbüz. Bizim partiyamız buna şunday işlerinden sınıflanışımız gerek. Biroq bizden bugünkü jıyında suroolardı men oylagam sul bardыр болуп чыккандан кийин жарыш өткөн анан ушундай суроо жок деп өтсөк деп ойлогом. Бирок эми сиз суроо берип калдыңыз, мен сиздин сурооңузга жооп берейин. Сиз ачуу суроону бердиңиз. Анда ачуу жоопту алышыңыз керек. Мисалы, мен кечеки бир көрүнүш айтып коеюн. Кече күнү мен Аида Касымалиева менен жолугуп атам. Биздин Тоғыз кеңештеги вице-спикерimiz. СДПК партиясынын 15-ci kıldan beri gelgen müçösü. Ana men aytып атам, Aida, sen жашсың, sen тазасың. Мына бүгүнкү күндө коомго, биздин элге мына ушундай сабакшогон жаш депутаттар, жаш таза адамдар келсе жакшы болот деп. Биз бүгүндө 18-ci партиянын съездин чечимдерин тазалануу жана жаңылан деген урамен өткөн съездде мына биз ушуну күткөнбүз. Ушуну бүгүнкү күндө биздин эл коом күтүп турат. Бүгүнкү кече бүгүн эртең деген конференциянын катышуучулары СДПК партиянын нукура мүчөлөрү экенсиз. Мен аты жөнүм Мелис Аспеков, мен Бекенчил партиянын өкүлү боломун. Биздин партиянын лидери Садыр Жапаров. Рахмат сиздерге бүгүн конок катары чакырып турсуздар. Мен бүгүн бул жерге эмне үчүн келдим? Мен сиздердин кылган иш аракетиңерди баалаган үчүн ушул жерге келдим. Мага эң жакканы сиздер ушул Сағынбек байке башында туруп партия башында турган региондордогу орысча партия порушить деп ошонун баарын көргөндө мен жете албай атам. Дагы да биздин күчүбүз бар. Biz 10 жекте турабыз, урматтуу туугандар. Анан кийинки партия эртеңгисинде мен айтарым, мына жаңылануу тазалануу болуш керек, бул тазалануу аяр чейин болуш керек. Анын депутатпы, министрби, президент карабаш керек. Сооронбай Шарипович жөнүндө имамдын жүзөкчү саясатын биз колдойбуз. Мен өзүм колдоймун. Анан кийин ошол партиянын өнүп өскөн инсан катары ал кишиден жакка бурулат деген ойдомун. Аз кишиде болсо. Анан ал кишиден эсилсе керек. İşken kuduğuna tükürme degendir. Olduğu almış gerek. Aram yakın arada biz almışta demek ki çok siyasi kampanya kurarız. Şayla bu. Biz başımız gerek. Kaşkırdan Tokoy'a Barboy'a otururuz. Başka partiyalar canlılar 14 partiya, 280 partiya atılmazsa tüplenip kalan tarafar partiya elçi barmışız gerek. Barmışız gerek diyeceğiz. Aradan sağ olun. Başkaplı uyumlar işleveye tatırmak tuğanlar. Oğa şeyde olursa onun işlegen, oşun tüpte işleri, demokratiyanın sonunda prensibi, sizi udaver bu değil. Hükümetten işte biz bir sürücüyle ötürek, ıntımak bol, bir kolun sarasınday, bir işin balasında oluştuysak, açımızı kıtbek kaytıp, oşun duran düşünüp işleyecek bizde iyilik olur. Onun asaslar demokratlar. Enesi çok kozuday, emdirep jüröt ballarım. Esi çok menin çalım dep, enesi jüröt ballardım. Halk suydan bizden partiya, korrupsiyaga batıp kalganbı? Kalıgan adam mandatты kapçıka satıp alganbı? Satkınlar jüröt canında, satpagan kaldı kalısta. Emi özün kaldap al, cımıdan eken
şaylooda dagы biz utup çıkışımız gerek. Men sizlerdi çakırat berem. Birdiktүү, bilimdiktүү bolsok, ар дайым биздин жүзүбүздө. Biz senin için lava oluşumuz gerek. Biz senin için onu bu esnafta sömürmeyin, götürte turan adam olup kalmamız gerek. Yok biz elge kendini düşündürmediğimiz öyle. An için ciğerinde o şu her bir rayonda var malumat alıp özüz presamen tınımsız özüzde malumat kulağına kaydıralım. Üçüncü elden içine taza badarda hazırdan alıp türünü aldığımız tasarruf iş kılaydı. Biz söz sözüne akşamı kutu oturmasından o taza balar menen hazırdan biz şunu Respublika ştatının başta oturgan sağmen Ümitay işe kayıp gider. Bizde ballar var. Oşular menen çoğu işte alıp gideyle. Akçası var kaçan gelir bir bizde kaçan akça degen tut böyle. Dördüncü akça tarafı sassık siyasat ekenligini elge tanıtıp oşul nerseni prezident üstünün özüne uşul gele жатқан nemede şaylooda hiç kaçan koldanma gerek diye katarkulu bildirip oşunu bildirүү жасайды. Beşinci штабтарды açıp tez arada işe girişeydi. Hiç kimde karabaydı. Birinci el özümüz partiyalaşlar daha bile özümüzde güç vaat versin. Uşunu sunuştak gider. Rahmat. Partiyalaşlar men bugünkü жиында Сағынбек Абдрахманов партсоветке сунуш киргизем дедим. Биз мынакей азыр шайлоого даярданып атабыз, бирок даярданалы десек эч кандай курал жарагыбыз жок. Биринчиден Сағынбек Абдрахманов жана партсовет мүчөлөрүнө кайрылат деп ушул жерденчи. Давайте телевидение, конечно, биздин күчүбүз жетпейт, бирок 3-4 сайт ачканга күчүбүз бар. Газет ачканга күчүбүз жетет. Даже газетабыз деле бар. Аны түркү иштетиш керек болду. Азыр мынакей өтөздөр айтып атат, Facebooktан жөнөтчүбүздүн бирок айыл жергесинде алыскы жерлерде чалдарга Facebook эмес телефонду кармаганды билбегендер. Ошолорго биз өзүбүздүн эмебизди жеткирсек, ар жерде координаторлорго таксилерде буну эмеде газетадан салып жүрүп турсак, көптөгөн маалыматтар жетиштүү болот эле да. Бизди көбүрөөк таанып калат эле. СПКлар булат деп, чындыгы СПКлар депчи. Болгон сунушум шуну кабыл алып, партиялар ойлоп көрсөк. Мен ойлойм, биз бүгүн мамлекеттик эмес, системалык революцияга муктажбыз деп. Мен сунуш кыла турган 3 системалык революция бар. Бул билим берүүнүн революциясы. Бүгүнкү күндө Кыргызстанга коңшу мамлекеттердин, Центральный Азия мамлекеттеринин бардык студенттери Кыргызстанга келип билим алуудан аракет кылып жатышат. Экинчиси саламаттыкты сактоонун революциясы. Бизде Сабырбек Жумабековтай, онколог Буюкляновтай, косметолог врач Тукешевтай врачтар турганда эмне үчүн мамлекетибиз саламаттыкты сактоо революциясына барышпайт? Үчүнчүсү туризм революциясын сунуштарын дем. Ушул 3 тармакта биз революцияны өзгөртүү жасай турган болсок, анда биздин экономикабыздын өсүүсүнө жана элибиздин социалдык абалынын өсүүсүнө алып келет элек. Assalamu alaikum. Agari tuğanlar, Talas Oğlası'nın koordinatörü Ben sizlerge ötkör çaktayıp söylüyorum. Ertenki bolup turgan, kılıp turgan işimizni aytaylık. Birinciden, Sağlık Abdurrahman sizge gayretlerim. Antkeni biz şu yerде partiyalaşlar жети туғандан келіп отыр. Амне үчүн ушул жогорку кеңештин депутаттары жок деген суроо атпай жараттан бери. Мен сунуш береттерим, ошол жогорку кеңеште отурган биздин мырзаларыбыз СПК партиясынан. Амне үчүн биз ушул коррупцияны таратуу жагын демилге көтөрбөйбүз. Бүгүн давайте мына конференцияда чечим кабыл алайлык, таратайлык. Амне үчүн алар биз шайланабыз ошол. Жаман көрүнбөйбүз. Анан кийин алар унчукпай отура берсин. Барсаң приемга албаса, кабыл албаса, кайдан келдиң карашек деп койсо, анан биз эмне көчөдө тура беребизби? Биз чечимди кадам барайлы. Эсти туура көрсөңүздөр, урматтуу депутаттар, делегаттар. Өзүм айыл кеңештин депутатымын, ошо депутаттар көрүп атпаймын. Анан мен немесин айтат элем, ошо сунуш берет элем да, бүгүн эсти ушу сунушумду кабыл алсам, ошону мына азыр секретариат отурат, чечимди кабыл алып туруп, немеге жогорку кеңешке кат түрүндө жөнөтсөк, чечим кабыл алып туруп. Конституциядан чыгуу боюнча. Мен сунушум ушул. Анан эми президентибиз Сооронбай Шарипович негизи ушу биздин партиядан чыккан, буюрса ошол Кыргызстандын тышчылыгы үчүн
Biz şu prezidentin programmasını kolduruşuz gerek. Жаңылануу жагын баарын биз да колдоп, ошо кайдыгер карабай биздин партия şu жаңылануу жолу менен биз до конца барышыбыз керек. Биз эч качан артка чегинбешибиз керек. Только алдыга кетишибиз керек. Анан кийин жана жерди Kırgızistan'ın eline, Kırgız Respublikası'nın prezidentine kayırılısı. Bizden sizlerge kayırılısının sebebi 2019 yılın 3. April'inde KSDP'nin gezekteki 18. siyasi ötüp, al siyasi çekiminin 21 adamdan turgan Canı Sayasi Kengeç'in kuramı Cana Töragası şaylanıp, işe girişkenine bir yılga yakındadı. Oşol günden uşul uçurga çeyin, Жогорку Кеңештеги көпчүлүктүн башкаруучу коалициясын түзгөн КСДП фракциясындагы депутаттарыбыз менен кызматташуу мүмкүнчүлүгү таптакыр болбоду. Биздин кайрылуубуз менен бирге сунуштарыбызга жооптор таптакыр жок. КСДП фракциясынын катчылыгы менен КСДПнын катчылыгынын байланышы түзүү боюнча аракетибиз işke açmasından çetke kagıldı. Köpçülüktün başkaruu koalisiyasında bolgan KSDP fraksiyasındagi deputatlarımız mınday kadamları menen özlerinin kuduğuna özleri tükürdü. Degen bağımızdı beride başka arabamız yok dep aytsak bolot. Özöktön çıkan ört jaman, özden çıkan jat jaman. Жақшы ниет шайлоо жарышында партиялаштарыбыз менен тарапташтарыбыз колдоп, добуштарын берип, парламентке жеткиргендердин унута калтырышып, артын чууга айландырып, партиялаштар менен колдоочу тарапташтардын мамилесине көлөкө түшүргөн КСДП фракциясынын жетекчиси Иса Шешенкулович Өмүркулов баштаган фракциянын депутаттары getirgen kemçiliklerin boynuna alıp жалпы şayloslardan, partiyalaş koldoçlardan elden geçirip sıraları gerek. Oşondoy jigitçilikке hayratları jeter, je uşintip elin elitası bolup mamleketти başkara berебиз дешеби. Быйыл баарыбыз aldıda April Revolütsiyasının 10 жылдығын жана Жогорку Кеңештин жаңы курамын шайлоого барабыз. Кайсы саясий партиялар жана кимдер өлкөбүздү ары карай баштап кетет деген суроого жооп алабыз. Бул күндө Кыргызстан демократиялык ачык шайлоо жолу менен бийликти алмаштыруу салтын бекемдеп, эл аралык Азырбайжан bekemdet деген ümit var. Prezidentimiz Jeenbekov Sooronbay Шарипович шайлоонун ачык жана акыйкат өтүүсү үчүн бардык шарттарды түзүп, Кыргызстандагы шайлоо өнөктүгү болгон сөздөрдүн баарын чынын айтыш керек. Бул жерде кайрылуу башка, делегаттардын сөзү такыр башка. Ошондуктан делегаттардын кайрылуусу болбой, жанагы түзүлгөн үчтөптүн кайрылуусу болгон сыяктуу. Ошондуктан сиздердин сөздөрүңүздөрдүн баарын алып Janabı fraksiya çekilmesini çevirmeye ekranı başına yapmışlar. Şu sözlerden ağır koymuş janabı korrupsiya boyunca da yapmışlar. Korrupsiya var, boşluğun var, eski alıp sizler. Ana kaybına gidiyor. Ana negizden boşluğun var kaybına gidiyor.
Var.